Токтогул ГЭСиндеги суунун көлөмү канча азыр? Токтогул ГЭСтеги суунун көлөмү канча? Азыр эми маалымат үчүн бизге тыюу салынган, жеке өзүңүзгө жооп берип коеюн. Эмне үчүн тыюу салынган? Каяктан тыюу салынды эле? Ким айтты эле тыюу салды? Кагаз барбы тыюу салынган? Элден жашырабызбы суунун көлөмүн дагы? Өткөн жылга караганда 1 миллиард 600 миллионго аз. Аз. Ушул энергетика программасын бекитүү боюнча Токтогул ГЭСинин каскадында авариялык кырдаалдарды болтурбоо максатында Токтогул суу сактагычындагы суунун деңгээлин контролдоону күчөтүү деп жазып атабыз, туурабы? Демек, кантип контролдоп атабыз анда? Азайтып атсак, биз азайтыш үчүн контролдойбузбу? Жок, ошол контролдоо күчөтүү. Кантип контролдоп атасыз? Кышкы мезгилге колдонууга жеткирүү деңгээлге чыгаруу. Жетебизби кышкы мезгилге? Жетпейт. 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 Так айтып атасыз, жетпейт. Жок, мындай өлчөмдү өзү ал жерде өлчөм 18 миллиарддын тегерегинде болот. Жыл сайын ошол аз болгон үчүн биз кошуна мамлекеттер менен келишим түзүп атпайбызбы, ошол. Демек, жетпейт. Жетпейт. Бул убакка чейин жеткен учурлар болгонбу, болгон эмеспи? Болгон. А эмне үчүн жетпей атат? Акыркы 3 жылда баягы суу кургакчылык болуп атат, маловодье болуп атат, ошондуктан сактай албай атабыз.